Саламатсыздарбы достор. Буга чейин мына ушул өзүнүн кайнысынын балдарынын колунан аёосуз салалып бүгүнкү күндө ушул кылмыш боюнча милиция кызматкерлеринин тергөө ишине нааразы болуп, анын жакындары мына Баткен областык сотунун жанына чогулушту. Азыр ошолордун жакындарынын оюн угуп көрсөк. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Өзүңүздөр тааныштырып, анан айтып берсеңиздер болот, э? Мен Мамасалиева Гүлнур Сакинова. Ошол 21-ci жылдын 18-ci декабрындагы жабыркаган Максутова Зульфиянын бир тууган сиңдиси болом. Ошол күндөн ушул күнгө чейин жанында жүргөн адам. Ушул бул бир тууган акам, Эркин Максутов, бир тууган эжем, акаларым, баардыгы жакын туугандарыбыз. Ошол эжебизди больницадан али лечениясы да бүткөн жок. Эртеңки ушул январ айынын аягына 3-чү операция дайындалган. Ташкент шаарында болдук биз. 18-инен түшкөн болсо 13-чү январга чейин эжем больницада болду. Лечениясы али бүткөн жок. Абалы али жакшы эмес. Бирок биз келгенде бул жерден мына арыз жазып келдик. Баткен областык соттун төрайымына да тапшырып чыктык, катталып чыктык. Дагы мына туугандардын атынан дагы арыз жазып келдик. Биздин максатыбыз, биздин арыз берүүбүздүн себеби ошол 2021 жылдын 18 декабрь күнү саат 13:00-14:30 чейинки убактысын аралыгында Сурайлынын тургуну Акынов Үсөн ашыруучу тарабынан бир тууганыбыз Сурайлынын тургуну Максутова Зульфия үйүңүзгө жеткиремин чоң эне деп алдоо менен атайын артынан сая түшүп телефон аркылуу звонок кылып жатып Матис үлгүсүндөгү ак түстүү машинесине салып Сурайлынын четинде жайгашкан Заркор кыштоосуна тоодун ичине алып барып мыкаачылык менен өлтүрүү аракетин көрүп кыйноо менен башына пакет кийгизип шарф менен бууп скотч ролуну менен башы көзүн оозуларын уруп жарып колун скотч менен чаптап башын тамыз кылып жанчып канга боеп андан кийин дагы башка жерге алып барып бир тууган акасы Акынов Жеңиш иниси Акынов Кеңеш болуп кайра көбөйүшүп эжебизди кайрадан кыйноого алышып колдорун кайрып канча бир тууган ошондо кыйнашкандай 3 бир тууган кыйноп атат. Эже катты эмес окуяны өзүңүз айтып берсеңиз. 3 бир тууган кыйноп атат. Биз арызыбыздын негизи түпкүр маңызын айткым келди да бул жердечи азыр муну дагы тапшыралы тийиштүү органдарга. Ошол 3 бир тууган кайрадан эле машинеге салышып алып кыйноо менен башыңды жерге салып кет деп канга боелген эжем башына уруп ошол Кеңеши Акынов Кеңеши машинеден асфальт жолго чыкканда түшүнүн жан сактоонун далалатын кылып туруп ушул чоң жолдо түшсөм башка машинелер токтосо мен тирүү калам деген үмүттө эшикке жармашканда колдорун кайрып кайрадан эме кылыш кыйноолор көрсөтүшкөн. Ошол эле күнү өздөрү саат 2:30 Айдеркен шаардык аймактык больницасына жеткиришкен дагы. Бул жерде ошол жерде барганда бул акмактар еще дезинформация беришкен. Муну тажиктер ушинтип деп таштап кеткен. Эки элдин дагы ынтымагын бузууга дагы шарт түзүшүп атат. Бул мыкаачылар. Бирок ошол күнү эле бардык Айдеркен шаарына Нигматов атындагы коомдогу милиция органдарынын участкойлору барып ошо күнү эле биринчи жардамды Айдеркен шаардык аймактык ошо хирургия бөлүмүнүн врачтары берди. Акыл эсин жоготпогон. Баарын айтып берген ошо күнү дагы кечке көрсөтмө берген көзү көргөн эмес. Бирок оозунан айтканын угуп участкойдун катышуусу менен өзү кол коюп көрсөтмөнү ошо күнү бергенди ушул күнгө чейин берип келатат. Бирок ал жерде абалы оор болгондон кийин биз 18-и туруп 19-у 20-сы күнү врачтар консилиум жасап гана анан жогору жака жөнөтөбүз дегенден ошко сурандык. Ошондо биз 21 күнү Ошко шаарына барып областтык больницада нейрохирургияда 4-чү январга чейин 22 жылдын больницада болуп ошо күнү эле ордунан туруп эле мүмкүнчүлүк болгондо көзү өтө оор жаракаткан байланыштуу эч ким жасай албайбыз дегенде Ташкент биз Ташкентке алып жөнөгөнбүз. Биз 4-ү күнү Ташкентте болуп өзүн ошо жерден 12-сине чейин биринчи операциясы 5-чү январ, экинчиси 11-чү январ жасалып туруп, 3-чүсүнө 15 күндүк мөөнөт өткөнүнө байланыштуу биз келип үйүнө жеткирип 13-чү январдан эжем үйүнө келген. Бирок иштин жагдайын караганыбызда кылмышкерлер жөнүндө маалымат алууну жабырлаган катары суранганыбызда адвокатты жалдап алдык. Анан тергөөчү барганда базар күнү ошондо биз билип атабыз кылмышкердин
erkinlikte жүргөн. Мыкачынын эркиндикте жүргөн деп жатабызчы. А буларды ошо күнү эдемди Айдеркен шаарында 20-23 аскердик бөлүгүнө алып келиптир. Тергөө чыккыз ошо жерден суракка эме кылды. Мен жазышым керек. Ал эми аскер бөлүгүндө иштейт экен. Ооба. 3 бир туган тең ошол 20-23 аскер бөлүгүндө иштейт. Ошо жерде иштешет. Кызмат кылышат. Ошо жерге алып келип, мен эдемдин дарысын 14 күндүн ичинде өз вагында куюп, өз вагында бир таблетканы ичиришим керек. Мен алдыдан эскерттим, адвокатыма да айттым, тергөөчүгө да айттым. Саат 4'te алып кирип кетишти. Мен саат 6'da кирип, тамызып чыгышым керек деп. Бирок частын начальниги жооп берген жок деп дежурныйлар. Киргизген жок. Эжем Пилустагы өзү али жакшы боло элек. Кылмышкердин боштондукта экенин уккандан кийин, чыккандан кийин 7'de чыкты эжем. Түнү келип туруп, кайрадан ооруп калды. Бул кабарды барлык туугандарга жеткиргенден кийин эртең менен биз эжебизди ушу күндө өзүнүн элин башы туугандары калкалап үйүндө кармап турат. Акыйкат барбы? Кадамжай ички иштер бөлүмүнүн начальниги Козубаев Кошонберди, Айдеркен шаарынын полунун начальниги Азимбаев Тыныбек, ошондогу залкар тергөөчүлөр силердин 18'inde körgön kılmışkerdi biz öz közüz men körgön biz. A birok iştin jürüşünde 21'inde kılmış erperge kattap durup 21'inde uaktılı jayga kirgizip atıpsınlar. 21'inde kirgizip 23'ü günü sotka berip durup üy kamağına mıkaçını koldop çıkarıp jatıpsınlar. Bergen koygan istatiyanlar huligandık bol otatken. Birinci bölüm bol otatken. 280'ci birene menen. Bul emne degen akıkat. Tergeo organları, tertip organları bana tak bergen malmattı. Mınalı süretlerde silerge kol menen urgan bu. Bektur tergeoçu, Kadamcı'nın şaharın içkişler bölümün ağa tergeoçüsü leytenan Bektur Kuday bergen oğlu. Kozu bayıp kocam verdi. Oşal acı bayıp tırmek. Silerdin bağı yeniger var. Silerdin bağı yeceger var. Uşuna kılmıştı. O şal istatiyaga koyup 3 günde kılmış geldi boşaltka bolup. Ak çansın degen bolsa var. Silerge aş olsun o şolçu. Biz enelerdin atına. O şu akçanı bağırıp ayağına cerdin mi? Apana verdin mi? Atana sertladın mı? O şol başına varsın. Sen de abi o şol hayrının köz yaşı közümden tamganda. Akıgatın azalın tartkanda. Başına varıp sezgin. Sen mizanda da cevap veresin. Eğer de biz mizan tartıp ökülderine kılmış geldi karma birsek. Pagandu karşıkınlarla cembal oturaz mı? Men bağırdık Kırgızistan Prezidenti Sadır Japarovka dağı. Tanşiyevka dağı. Emne için biz uçulardan ayda öreriz. Yavurkağın yani 30 yıldan beri. Sen biz uçuların ümittir. Şamı kılıp uçularını koldan. Hakikati çıkart. Kanık şanı cenge özegemiz. Bırak buna şu bugünkü künkü okuyardan kiyin. Buna o delilerden kiyin. Kazancı rayonun sotlarının çeçimlerinden kiyin. Ben bugünkü günde ümitimizi üzüge turaken otan. Onun almasından sunma. Özgürmeyi degen oyun kendimge turaken otan. Kırgız elin için. Sizler mizamda işletmeysin her mi? Azır kıbargan depsattan. O şu aymaktardan badınlar. Emne için uşundaylarga köz olmasınlar. Eldin köybeyin en birinci biz dekanüksiya. Uşu sotta, prokuraturada. Tergönörde bol otan. En kıyın cazalardı, çaralardı. Körülüş gerek, uşunlarla koldanış gerek. Uşunu casaganlar buna benim familiasını atagandan. Uşu tergönüşün cürgüsü, uşun cengildike salgandan. Bardığın İkinci yolu kayradan organda işte ve türkan çara kılış gerek. Bolmasa birin kadamcaydan alıp narınga aparıp narından alıp gelip kadamcayga koyup şapkesini almıştırganın armiyenin orun almışıldan sunma özgür baytan. Biz kalaplılığız, biz Bişkek'e ceyin dağı bara uskuda kalırsa. Oşanın egizinde vardık organlar, İçkişler Bölümünün ministri. Ben sizge kayrılamım. Egel de sizin kolasınızdaki memleket ökülü, tertip ökülleri uşul işini casap. Uşunçalık köşkörüne turgan kılmıştı cengilge aylantırıp uşunca yerini cavurtatkanları köz cümüm cakan olsa demek siz özünüz kolda otas mı? Bunlar emni için ayakı uçmayın zakonda, emni için silaşmayın. Siz bir kırışasın. Bağırdı kuşul yetekçilerdi. Aydırken şarımda ağız ben 20-23. Asker bölgünün balkonu gibi. Toktadınız Sabar Bey.
Orozbayevich, sizge de kayrılamın. Eger de uşul baldardı 18-ci dekabrga çeyki artka jılga boşotu degenlerdi ugatam. Bolgon bolsa siz dagı kılmışkerlerge jardam bergen bolosuz. Siz de jaşıp jaap jaşırga hareket kılgan bolosuz. Siz de eneni korunup atasıñar. Силер эмнени кордоп атасыңар? Мен бүгүндөн ушул жерден азыр саат 11, саат 11:00 боло турган ошо баш коргоо чарасына өтүнүч менен кайрылып келдик. Төрайымына да тапшырдык бүгүн адилеттүү чечим чыгарып, мыйзам чегинде кылмышкерди ушул жерден камакка алынуусун талап кылабыз. Жана анын шериктери Ахынов Жеңишти дагы, Ахынов Кеңешти дагы тергөө иштери иликтенип бүткүнчө камакка алынуусун талап кылабыз. Эже айтсаңыз, мына Кадамжа райондук соту болду да, буга чейин райондо сот болду. Болуптур да. Эмне чечим чыгарды Кадамжа райондук? Кадамжа районунун ошо чечими үй камагына 21 декабрдан 21 февралга чейин үй камагына чыгарып бериптир. А эжем 18-инде жабыркап, 18-инде түшкөн кылмышкер Айдеркендин милицияханасында отурган кылмышкер 3 күн кайсы жакта жүрдү? 18, 19, 20-сы 21-инде барып камалып атат го. 21-инде камаган баланы бир күн коюп туруп 23-үндө чыгарып атат го. Бул эмне деген акмакчылык? Эме 3 күн барып акча таап кел адвокатка бизге деп чыгардыңарбы? Ошол акча силерге аш болсун. Башыңарга барсын силердин ушул аталган бардык ушул ишке катышкандар. Мындан аркысын биз түздөн түз президенттин ошол башкы органдардын көзөмөлдө жүрүүсүн гана талап кылабыз. Жана мен айтамын, мындай акыйкатсыз коррупция биздин жүрөгүбүздү тымтыкын чыгарып ишеничти кетирип бүтүрдү. Мына ушундай элдин толкуну, ушундай укугун коргойм деп чыккандардын негизинде кара күчтөр кошулуп алып жөнөкөй элди атып атат. Президенттин креслосу да кара күчтөрүн жибиде калып атат. Кечеге эле Казакстан оюңарга келбейт абы. Эмне үчүн мыйзамды катуу иштеп тартипке салбайсыңар? Мыйзам иштесе биз үйүбүздө отурабыз. Мыйзам иштесе биз өз жумушубузду кылабыз. Акыйкатты чыгаргыла, кылмышкерди коргогон бул кайсы кандай орган бул? Адамжайдын ички иштер бөлүмү. Бул кандай орган? Бунун өзү мамлекетпи же? Булар Кыргызстандын мыйзам менен иштебейби? Мен бүгүн ушул Кыргызстан эгер ушул көрө турган болсо, энелердин атынан биз энелер өзүн өзү коргоо жүрүшүн баштаймын. Керек болсо жөө барабыз Бишкекке. Бизди коргой турган уулдарыбыз, элин сүйгөн тергөөчү, прокурор, органда иштегендер барбы? Биз келип иште бергиле. Акыйкатыбызды кылмышкерди өз жазасын бергиле. Биз ашыкча нерсе талап кылган жокпуз. Бирок Ахынов Шишенди өмүр бою түрмөдө калуусуна биз макулбуз. Мындай адамдар жашабаш керек. Ошол азабын тартыш керек. Азыр туугандардан ким бар? Экинчи тарап жокго бул жакта? Ошол жабырлануучунун кимиси бар? Жолдошу барбы? Жок, жолдошу жок. Жолдошу жок. Акалары бар. Акалары. А балдарыдан жок а? Балдары жок. Айтсаңыз эже, буга чейин ошол сен апамды ошол молдого алып барып, апам сен аркаңдан орусчан болуп калды деп ошентип ушул мотив ошол болгонбу? Ооба. Бул мотивди мен азыр ошо Кадамжай райондук сотунун чечимиде да көрүп атамын. Абарган мотив ушул болуп атат. Эгерде дүү бакшылар менен биз ушундай отургузуп кое турган болсок, ошолордун таасири тие турган болсо, анда билбеймин, ачуусу келгенде баары бар эле ошону кылган. Кудайдын берген мээнетинин шыпасын кошо тилеш керек эле. Өзүнө диагноз коюлган 12 жылдан бери полартит болуп отурган аял өзүнүн көрө албастык оорусунан артынан мына азапка түшүп отурат. Бир канча элди тынчтыгын бузуп отурат, ынтымагын кетирип отурат. И балдарын азапка, өзүн азапка салып атат. Эгер бүү бакшы менен ошентип отургузуп кое турган болгондо, мына мени бардыңар жакшы билесиңер. Мен коррупция менен Айдеркен шаарынын мэриясынан депутат болуп чыкканда Бишкекке чейин барганмын. Кредит алып туруп, ошо бир Бишкекке каттап, ошол жерге жол кирип, ошол жерде төлөдүм. Анда мен ошону ушул жерге эле саттап, ошо мэрди дагы, ошо юристти дагы, ошо элдин акысын жеген кассирди дагы мунжу кылып отуруп койсом мага сооп болмок эмес беле? Бул мотив эмес бул. Айтсаңыз, бул эми абысына, бир тууган абысынын балдары. А буга чейин мындай кандай баягы өчөшүү эчтеке болгон эмес? Өзүнүн ошол өткөндөгү 27-сінде келген эл өкүлдөрү дагы келген ош карашуу алай баары келип эки тараптуу иш жүргүзгөндө видеолору да турат. Буларда эч кандай мындай жер талашуу деген, бир
кайым айтышу деген нерсе болгон эмес. Эжемдин үйүнүн күйөөсүн чыгып кеткенге 14 жыл болду. Эжем 6 баланы жалгыз бой өзү ушул убакка чейин эрезеге жеткизди, ошондой кылып тарбия берип, баласын баары көрдү. Ошо бала камсыздайт. Апасын больницадан алып келген эртеси эле балам Москвага кетти. Себеби акча кетип атат. Акчанын баарын бир гана ошол табат. 2000 долларлык эмесин операциясын бүтүрдүк. Дагы 1000 долларлык операциясын жасатабыз Кудай кааласачы. Ошон үчүн уулу иштөөгө мажбур. Биз өзүбүз макулдугубузду берип жөнөттүк. Себеби биз дагы колубуздан келген жардамыбызды кылдык. Ал эми ошол акыны башырбай, ошо ички иштер бөлүмүнө берген акчасын жеңесине сарптабайт беле. Жеңесине берип сарптап жакшы кылса, биз башынан мындай агрессивдүү болбодук эле. Биз ошол элдин аксакалдары, мына акаларыбыз, эркектер өзү сүйлөшүп, биз такыралашпай, өз келишип, өзү карайм деген адам ушунчалык, ушунчалык. Эми биздин дагы сабырыбыздын чеги жетти. Биз эртең мен ушул күнгөчө акаларым болуп, мыналар баары даяр эле ошол күнү барабыз деди. Жок. Мыйзам менен, мыйзам көтөрбөйт. Мыйзам чечсин деп басып турдук эле. Мен эртең ушуларга эч кимсине кепил болбойм, барып ошол жерден уруш кылат депчи. Тоса албаймын дагы. Элге ички ошо тартип органдарын силер түзүп берип атасыңар. Силер ачып берип атасыңар. Эгерде силер президенттин саясатына каршысыңарбы? Ошол ишти жасатып атасыңар. Мыйзам президенттин саясаты кеткен болсо, акыйкат болсо, 30 жылдык коррупцияны жоем деген болсом, сен мыйзам менен иштейт элең. Дагы ким бар оюңуздар, сүйлөй тургандар? Өзүңүздү тааныштырып алыңыз. Биз ушул менин атым Эркин Максатов Зулпиянын бир тууган экесимин. Биз ошол жерде аксакалдар менен сүйлөшкөндө акыны башы баардыгын мойнуна алган болчу. Биз айтканбыз, биз бул карындашым больницага жатып калгандан кийин шок эсестени болуп ушуну өмүр менен күрөшүп калдык. Алар келишкен аксакалдары менен айыл башчылары менен келип өтүшкөндө болду, мен бар жогун көтөрөмүн, кай жакшы кылып чыгарабыз. Ошондо мен айтканмын, эгер карындашым жакшы болуп чыкса жакшы болот, жакшы сүйлөшөбүз, жаман болуп чыкса жаман болот деп. Ушул убакка чейин үндөй сөз неме кылбай. Кече мен өзүм ооруп калып больницада жатып келдим. Келсем оштогу эмесин көтөрүптүр дагы, Ташкентке барган эмесин көтөрбөптүр. Булар условия коюшуп атат экендер. Сен тосма арызыңды алсаң биз төлөйбүз деп. Биз ондой деп сүйлөшкөн эмес эле деп. Биз дагы адам эле, ошол жерден аксакалдар бар. Ал жерде адамдар менен тыгыз байланыштабыз, катташабыз. Эки элдин ортосунда чагымчылдыкты күчөтүп атышат булар. Ондай мындай сөздөрдү айтышып, мына эл турат, өткөндө өзүбүздүн айылда чогулуш болду. Айланайын элим, журтум, жаштар, этият болгула. Чагымчылдыкка неме болгула? Эки элбиз, коңшу элбиз, кыргызбыз. Жаман ойго барбагыла. Кийин бардыгы макулдук менен чечилет. Тынчтык жолу менен чечилди. Жаштарыбыз көтөрүлгөн. Айылда көтөрүлгөндө чогулушта мен өзүм сүйлөгөнмүн, айтканмын, мына эл бардыгы билет. Ошону токтотуп келди. Буларды ушундай эме кылып, бул карындашымды айыктырып алалы десек, булар мындай иш кылышат. Бул кандай акыйкат? Бара турган жерге барабыз эми, аларга дагы айттык. Бара турган жерге барабыз. Туз жеткен жерге чейин барабыз азыр. Акыйкаттык чечип берсе бизге ошо барабыз. Бул акыйкаттык болбойт. Акта бейбаштык менен бул балдарды кимдер армия аскер кызматыга алган? Кимдер алган булар? Кантип алган? Бул элди коргойбу? Же кылганчылык кылып жүрөбү булар? Бирөөлөрдү уруп өлтүргөн эме бул? Кандайга биздин Кыргызда? Урматтуу Канчек Ташевич, эгер ушул сөздөр жеткен болсо, ушундагын бир эске алып, бир эме кылып текшерип коюңуздарды суранабыз көптөн көп. Рахмат. Мен дагы бир кайрылуу жасагым келип атат. Ушул жерде. Ошол жерге турабыз, экөөнүн ортосуна турабыз. Эмеге? Ошол жакыныраак. Аял катары, эне катары биздин президентибиз Садыр Жапаров аялы биринчи айып Айгүл Жапарова, сиз энесиз, сиз баланын да кайгысын тарттыңыз. Сиз күйөөңүздүн акыйкатсызын дагы жазасын тарттып, азабын тарттып жол терегизи менен сездиңиз. Менин эжем дагы дар сиздей. Эжемдин эң чоң уулу 11-нчи жылы сурдуу болуп, киши колду болуп өлүп кеткен. Баланын да азабын тартты. Азыр эми жашы 70ке кетип атканда майып болуп эмесинде турат, киши колду болуп.
sizde Bişkek'e varganda kavlalımızı sıralamın. Ede katarız. Toptos kavlalımızı sıralamın. Yardan kolumuzu, sunumuzu sıralamın. Bekta tuğandar da kimler var? Koşnalar var mı? Var da. Kimler var daha? Cengiz. Özünüz tanıştırıp kettin. Ben namazı ayladım. Kızım oğlum. Bakken kız oğlum benim çayga kelim boğulmuş. Bu kaçırıkta sorup yedigim ben kantı şu saçlarla işelim. Beni öldürüp etmeyip dedim. Biz ayalda ruhumun korkup geldik. Bizim ruhumuzu ne mekul versin, korkup versin. Sadece bağırıp taşıyıp. Bizim aşıda iyile atmam. Kırgızistan boyunca 2000 ayalı cağırda tutatken. Şunun ne mege tez arada çaraları çeçmeyin. Kaçan kadar bizim kızlar develen, bizim kızlar korku olup, bizim ayalılar korku olup diyorlar. Ona şunun adı hakikatli korku durar. Eğer Çın'da yeleğini kolda yerlerseler, at gelsin yeleğini bizim şu an gözünü çıkıyor, çıkkanday bulurken. Şunu bilsin. Biz şu an hakikatli çeçik ölçü için geldik. Bizim hukukumuzu korku versin deyip geldik. Yani cezasını alsın. Neyle türmeden çıkar verin. Onu türmeden çıkarmay, karmasın, sot bütsün, hakikatka jetsin. Anan kiyin bayak çaralarını karap görüşsün. Siz kimisi bolasız ya jabırlanmış? Men jeñesi bolam. Jeñesi. Aytsanız mına ушул балдар не ушул баягы сен мен апамды оорукчан кылдың, бакшы молду алып барып окуттуң ошон негизинде деп анан ушул эмени кылып атат да. Мен кылып турапас. Бул бүйтте мен энелерди жакшы көрөм. Бирок шунун энесиге калганда хайыл болуп атамчы. Allah'dan kigen oruğa nege baldarga meni jeñen küntüp oruq çan kıldı. Bakşımollu. Bakşımolluğa Allah'a mişenbek, yeni jurtta mişenbekçi. Ol Allah'dan kigen oruq ol özü üçün. Bolatret de buktur çıkarıp koyuyorsa, baldarını küntüp tarbiyalagan şo katınga naalat da aytıp atamçı. Birok enelerge emes, enelerdi korgoş kerek. Birok şo katın yeni emes iken de oyladım mençi. Şol, uksa Апауса болоду. Дан бар бы сөйлөй тургандар? Боштондук айтып чыгам жиберишипти. Мына урматтуу достор, азыр саат 11:00 ошол Баткен областык сотунда мына ушул кылмыш иши боюнча атайын соттук отурум болот экен. Азыр ушул туугандары соттук отурумга келишти. Сиз өзүңүз тааныштырып айтып бериңиз. Мен Мамытбек Мамырали, Кесинер. Туугандар. Бул азыр Кыргызстанда эмнери менен балдардын укугун коргоо боюнча курдукка бөгөт коюу боюнча саясаттар жүрүп атат. Бул ушунчалык улутта жашаган балдарды эч ким эчтеке кылбай бул кандай саясат бизде Кыргызстанда? Бирөөдү сөгүп же бир мушуруп койсоң 2 жыл камайт. Тоогурдуганды камайт. Жылкырдуган жүрөт. Мындай болбойт да эми. Эми биздин сиздерден суранарыбыз ушу акыйкат чечим кылып бирок жазасы болсо мыйзам негизинде жазаласыңдар. Анан жок таза болсо таза экен деп чыгарып койсун болсо өзүнөн ушундай болуп калыптыр десечи. Аял киши үчүн чабырып алат эркек адамдар. Жакшы эмес менимче. Суранар ушул эгерде акыйкатка чыкпай турган болсо эки элдин ортосунда конфликт уруш буруш чыгып кетиши мүмкүн. Бизде дагы эл бар, бизде дагы урук туугандар бар. Туурабы? Любойлерде бар жок. Бул эки айдын ортосунда конфликтчи уруш болуп кетиши мүмкүн. Азыр бүгүн мына областтык соттун чечимин күтөсүздөр да, бүгүн болот. Азыр буюрса ошол соттук отурумга киресиздер. Эгерде ал жакта туура чечим чыкса кандай кадам кыласыздар, анан туура эмес чечим чыгып калса кандай кадам барасыздар? Туура чечим чыкса ушул мыйзамды күтөбүз. Мыйзам негизинде иш кылсын, мыйзам негизинде жазаласын жазалар болсун. Эгер туура эмес чечим областтык сотто дагы туура эмес чечим чыгып калса кандай кадамга барасыздар? Бизге барабыз. Şu hakikat çıkmışa doğuyuz. Na urmattu dostur, azırım na Batken oblastık sotunun imaratında turalıs, na uşul Kadamca rayonunun turgundarı, tuğandarı minen kelişken, azır sottuğu oturum baştalat, azır bu
жарандар милиция кызматкерлеринин тергөө иштерине жана ушул Кадамжа райондук сотунун чечимине нааразы болуп, атайын өлкө башчысы Садыр Нуркожоевичке жана УКМКнын башчысы Камчыбек Кыдыршаевичке өздөрүнүн ушул мыйзам чегинде карап берүүсүн суранып, ошолордон үмүт кылып атайын кайрылуу жасап жатышат. Азыр биз дагы сиз кимиси болосуз? Айылдын депутаты. Айылдын депутаты. Аты жөнүңүз? Сейтмурат Валибай Садыкович. Болду, шире турабыз. Мен дагы бүгүн ошол ордуна урлаштырып соттун чечимин кандай чыгышын күтүп ошонун результатына жараша күтүп атабыз. Эми бул көрүнүш өтө биздин элди дагы кыжырдантып атат. Себеби ушул кандай эле себептен ушунчалык даражага жеткирип аял кишини урган адамдарды райондук жана соттор жакшы туура чечим чыгарып берет деп ойлоп атабыз. Эмне дегенде бул эми ушундай чечим туура эмес чыгып калды деп биз ошого нааразы болуп келдик. Себеби эле Аханчаевдин бир эме болгуча следствие бүткүчө ушундай мукачылык менен аял кишини урган адамдарды бошондукка чыгарбай туруш керек болчу. Азыр бүгүнкү күндө үй камагындабы? Үй камагында экен. Ошого биз эме суранабыз. Урматтуу Садыр Нургожоевичтен дагы, урматтуу Ташиев, Камчыбек Кыдыршаевичтен да суранып кетебиз. Туура акыйкат чечим чыгарып беришин сот органдары. Акыркы мезгилде биз сот органдарыга ушунчалык эме өзгөрүү болот деп жакшылык жактарын күткөн элек, бирок азыр биз ишенбей жатабыз. Себеби мурдагыдай эле соттор өз билгенде чечимдерин чыгарышып атат. Эгерде экинчи тарап дагы ушул түз эфирди көрүп аткан болсо, же болбосо мына Баткен областтык сотунда болгон болсо, келип өзүнүн пикирин билдирсе болот. Эже, азыр мына областтык соттун чечими туура чыкса кандай кадам таштайсыздар? Ал эми ушул чечимде дагы сиздердин үмүтүңүздөрдү актабаса кандай кадамга барасыздар да? Биз жана эле айтып, азыр дагы эле айтып атамын, ушул жерден дагы биз тополоң кылганы жаңжал эмес, мыйзамдын иштесин талап, адилеттүү так иштесин талап кылып келдик. Эгер Кыргызстанда ошол мыйзам иштесе, ички иштер органдарынан иштесе, мен азыр ошол биринчи эле келген кадамыбыз латанын жазып эжемин атынан ушул туугандардын атынан арызды тапшырып, баардык маалыматты берип, ушуну адилеттүү түз көз карашта чечим чыгарып кылмышкерди бүгүн эле камакка алуусун сурандык. Биз сурандык. Эгер ушул күнү дагы ушул саатта биз кетпейбиз, дагы эле баягы чечим кабыл алына турган болсо, мен жооп берем сөзүмө. Ушул жети туугандагы бизге окшогон энелер, уулдарынан айрылган, кыздарынан айрылып, тергөөчүлөрдүн мыйзамсыз курмандыгы болгон, соттун мыйзамсыз чечимдери менен кылмышкерлер басып жүргөндөр, баарыңыздарды топтолууга чакырамын. Биз энелер өзүн өзү коргоо жүрүшүн баштайбыз. Биз эртеңден аттанабыз, эгер мыйзам иштебей турган болсо. Азыр мен Максут Азыркиянын бир тууган экеси боломун. Бул балдарды үй камагына чыгарып бергенден кийин карындашымдын жашоо коопсуз болуп калды, кооптуу болуп калды. Ошон үчүн алар күнүнө келип аны түшөлтүп атат. Тосма арызыңды аласың деп аны түшөлтүп, анын өмүрү коркунучта. Азыр мен карындашымды өз үйүмө алып келип, бир тууган чоң экемди
Туған ұрғымдың жарымын қалтырып, соны қарап тұрғыла деп, мына Бәккенге келіп отырамын. Ұшыға ұрматы садыр жақаны, ұшыларға, қанчек таши, ұшыларға бір көз салып қойышыңыздар сұрана. Biz toptan buna o benim traktörden geçtiğinde trağda aldı. 11 dal kelekim ben artık toptan uçtum. Bu da çevirek ya. Çevirek kelek kalgana kadar. Yok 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 o bazı bir şey oldu. Keçe olup kalgana. Keçe olup kalgana çok güzel.